Саламатсыңарбы, студенттер? Бүгүн биз кыргыз адабияты сабагыбыздан Ала Тоо журтуна аттын качкасындай таанымал эл акыны Эсенгул Ибраевдин Жан дүйнө жаңырыгы поэмасындагы эл тагдыры жана анын келечеги тууралуу ой толгоолор деген тема болмокчу. Анда биз бул Жан дүйнө жаңыры поэмасына кайрылардан алдын Эсенгул Ибраевдин өмүр таржымалынан аз да болсо маалымат алып алалы. Rökünde tayla barbi Күнгөндөн жета барып. Мынакей студенттер, акындын өмүр таржымалы боюнча дагы чакан түрүндө маалымат ала алдыңар. Акындын жүздөн ашык ырларынын текстине обончо композиторлор обон чыгарышкан. Бүгүнкү күндө эстрада ырчылары ырдап аткарып жүрүшөт. Анда мына ушул чыгармаларды угуп, көрүп алып, андан соң биз темабызга толук түрдө өтөбүз. Ай жаркып күнүң күлгөн асманыңда, шумкарың шукшурулган аскарыңда. Бириктик жан болсок да эки бөлөк, мен сага сен мага тирек жөнөк, мөмөлөгөн дарактай эне болуп, аппак ул кызыл кызды бердим төрөп. Жадырап жайна демек, жашоого бар да себеп, айткыландан артык адамга эмне керек, эмне керек. Rökünde tayla barbi Күнгөндөн жета барып пайда барбы. Мынакей студенттер, төмөндө көргөн, уккан ырлардын бардыгы биз сөз кылып жаткан Эсенгул Ибраевдин калемине таандык ырлар жаңырды. Андай кезекти биз акындын Жан дүйнө жаңырыгы поэмасына берели. Барыбыз биргеликте мен менен ээрчип бирге окуйлу. Ук бардыгын, бул жарылыгым, жан дүйнөмдүн жаңырыгы, жанар тоодой жарып чыккан көөдөндө, кыргызым-ай, ырысым-ай, ырксыздыгың ыйкы-тыйкың сезимиме теменедей төөнөлдө. Көз каманың көбөшүң ук, бөтөнүң ук, бөдөшүң ук, падышаң ук, букараң ук, бектериң ук, бечараң ук, калк көтөргөн ханың ук, каны суюк жашың ук, калыс калбаат карың ук, айтпай кыргыз баарың ук. Нан сураган кайырчыдай, сурайым салып кадырымды, кара курттай мүлжүп жатат сабырымды. Бул касирет кайнап чыккан жан дүйнөмдүн жанар тоодой жаңырыгы. Аяламда
чындык бары чын болсо, көк асманда жылдыз бары чын болсо, жер үстүндө кыргыз бары чын болсо, анда кыргыз бирөө эле, башка кыргыз бар экен деп батпа бекер күнөөгө. Бир Кудайдын бар экенин билемин. Жанада жок, эч болбойт күмөнүм. Билем жалгыз кыргызды, ошондуктан кыргыз туруп кыргызды эки бөлүү кылмыш бу. Бир кылмыштан өнүп чыгат бир кылмыш. Элди экиге бөлүп жаруу миң кылмыш. Бура тартпай бул чындыкты бил кыргыз. Уңгум дагы, уюткум да, уругум да, улутум да бир кыргыз. Танбагандай атам менен энемди. Өзүмдөн эч бөлө албаймын мен элди. Мен кыргызмын. Кыргыз деп бил турган турпат тулку боюм денемди. Кыргыз туруп кыргыз бөлгүч сенеми? Бир денемди эки бөлгүн келеби? Бул чындыкты калп деп айтат кана ким? Оң карегим түштүк болсо, түндүк сол жак карегим. Оң бөйрөгүм түндүк болсо, сол бөйрөгүм түштүгүм. Аба суудай керек бизге биримдишкен күч бүгүн. Оң жак ыптам түндүк болсо, түштүк менин сол жагым. Сол жак ыптам жабыркаса, кошо сыздайт оң жагым. Эрегишти сууга сал да, эртеңкиңе бол камын. Билелекмин, көрөлекмин, ынтымактан ашкан айкын жол барын. Кылда иштен кыйкым издеп, кысталышта чыр чыгарган чубагың. Чубакчылык качан калат чынагым? Тарыхыңды билбей турсаң, билгендерден сурагын. Атуул десем бир көрсөтөр, ата журтка төбөсүн. Эгеменге жеткен элди эмнекиге бөлөсүн? Кыргыз туруп, кыргыз бөлгүч сенеми? Бир денемди эки бөлгүн келеби? Оң көзүмдү олуп салып, олок кылгын келеби? Оң бутумду жулуп салып, чолок кылгын келеби? Бир бөйрөгүм оюп салып, майып кылгын келеби? Канатымды кайрып салып, карып кылгын келеби? Түбү кандуу бөлүнүүнүн түшүнсөңчү сенеми? Бөлө турган нерсе сенде аз беле? Бөлгүч болсоң, жаргыч болсоң, анчеле. Атаңды бөл апаңдан, жеңеңди бөл агаңдан, жээниңди бөл тагаңдан, бөл жездеңди эжеңди, бөрү жегир бөлбекиге сенелди, бөлбө бөтөн денемди. Бөлүнүүдөн барбы кыргыз тапканын? Эл бөлгүчтөр далайлардын ташка жайган талпагын. Унуттуңбу бөлүнүүдөн не болду эле? Жамангаран жайыл менен талканын. Кербезденбей, кесир кылбай, келечекти ойлогун. Унуттуңбу бөлүнүүдөн не болгонун ормонун? Кана айтчы, качан калат кармашканын кастыгың? Жанга батат кары туруп жаштыгың, бийик туруп пастыгың, сопсоо туруп мастыгың. Унуттуңбу ырксыздыктан ынтымактын жогунан не болгонун, балбай нусуп тайлагыңдын тагдырын? Андан бери өтсө дагы аз кылым. Азыр минтип оңола албай жаш кылым. Жатса өксүп, неге сага сабак болбойт когалаң аксынын? О адамдар, о жарандар, баса көрбө устаранын мизи менен, баса көргүн кулалы таптап туш куш кылган, курама жийип журт кылган, бабаң манастын изи менен. Билгим келбейт, билбейм дагы, билбейм мындан бөлөгүн, ынтымак деп төрөлгөмүн, өлөрдө да ынтымак деп өлөмүн. Мынеке, чыгармада баарыбызды ынтымакка, биримдикке чакырып жатканды билүүсек болот.